Устазды эмнелер көп кыжалат кылат эле, ойго салат эле, чөктүрөт эле, алсыз кылат эле устазды. Бир нерсени байкадым Бактияр бейим. Жалпы молдолордун тагдыры, илимий жүрүшү бир болот экен, ошол үй бүлө туугандар жаатынан сыноо келип калышы мүмкүн экен да. Ол Аллага шүгүр устазыбыздын үй бүлө жаатынан дагы, туугандар жаатынан дагы келди деп айта албайбыз, бирок устаз мен ушу байкаганым алыскы деп айталы ошол туугандарын көп убайым чекет эле. Анткени ошол намаздарында, дубаларында ошол сөзсүз көз жашын чыгарып, жүрөгү түпөйүл болуп дуба кылат эле да. А кийин мынакей азырда эле башка эле атат ошол үй бүлө туугандар тараптан көбүрөөк сыноо келет экен да биринчи кезекте. Анан ошол ашууларды татыктуу басып өтсө, анан эли сөзгө, сөзү элге угумдуу, жеткиликтүү өзү амал кылган сыяктуу болот да. Ошол себептен устазын ошол алыскы туугандары жүрөгүн түпөйүл кылгандай дубасынан байкалат эле. Анан экинчи кезекте устазды кыжалат кылган нерсе Улан мырзабыз айтып калды. Мен кадимкидей кызыгып сураганда үммөттүн башы чачырап бир мусулман, бир Каабаны карап, бир Алла Таалага, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга иман келтирип, Аллага кулчулук ибадат кылып, пайгамбарыбызды пайгамбар деп таанып, саллаллаху алейхи ва саллам сүннөтүн аркалап тургандан кийин бөлүнүү. Мындайча айтканда манхаж деп коет, илимдеги багыттын жоктугу. Ошол ынтымак, биримдик ошол калтырып кеткен Ахлус сунна вал жамаа, Матуриди, Ханафи 4 мазхаб акыйдасында болсо, ошол 4 мазхаб фикх акыйдада болсо, ошол багытты билип туруп деле ошонун тегерегинен айланып өтүү, ынтымакты сактоо, ушул мусулмандардын ыдыраганы, ынтымактын ыдыраганы көп жамаатка бөлүнгөндүк устаздын санаасын бөлүп сайсөөгүн сыздатат эле. Ушул нерсе көп кыжалат кылат эле. Анан үчүнчү маселе устазды кыжалат кылган нерсе ошол аял затынан келген көйгөйлөр. Байкасаңыз, устаздын көз жаш чыгарып ыйлагандары көбүнчө кыргыздын аял заты үчүн эле. Москва шаарына барганда деле, Москвага барганда деле ордунан туруп урмат көрсөткөндүгү, устаздын дагы ошо таалулуу жери, жүрөктөн кыжалат болгон жери ошо кыргыздын мусулман жалпы. Анын ичинде кыргыздын аял заты иншалла чындап кордолбостон, аял заты да көбүп кетпесин албетте, күйөөсүн сыйлап, кордолбостон жакшы бир даражада сыйланса дейт эле. Башка өлкөлөрдүн кыйналып иштеп жүргөнүн көрбөйбүз, бирок кыргыз кыздар корболууда деп устаз кадимкидей күйөт эле да бул нерсеге. Мага айтканы бар, шейх Торик Сардар эле устазыман Кыргызстанда кетээрде насаат сураганымда ушул аял затына сөзсүз барып сабак өткүн, аял затынын кадыры барталсын, аларда үйдөн ошол жоопкерчиликти сезинип чоң иши болгон, чоң аманат тапшырган балдарды тарбиялоо жаатында илимдүү билимдүү болушсун деген бир насааты бар эле.